Ассалам алейкум, кандайсыздар? Сиздерге бүгүн мен өзүм жасап, кирешеге чыгып жүргөн, семьябыз менен өтө жакшы көрүп жеген кекстин рецепти менен эле бөлүшөм. Бул кекс бир жасаганда эле окшошот, ошол себептен коркпой сразу жасап көрүңүздөр. Жасагандан кийин сөзсүз түрдө бөлүшүңүздөр. Таза кургак идишке сахарды, жумуртканы, айранды, суумайды, сууну жакшылап аралаштырып аласыздар. Сахар эрип кеткенге чейин 7-8 мүнөт аралаштырсаңыздар, өтө сонун болот. Андан кийин ээленген унду эки бөлүккө бөлүп кошуп аласыздар. Ун сөзсүз түрдө ээленген болуусу зарыл. Смесибиз суюк, без комочка болот. Ошол убакта өзүңүздөргө жаккан формага куюп аласыздар. Мен ушундай формага куюп алдым. Анын үстүнө да өзүңүздөрдүн каалооңуздарга жараша кооздоп койсоңуздар болот. Мен бирөөсүнө шоколад себип койдум, майдалап шоколадты, а экинчисине болсо мак себип койдум. Духовкада 180-200 градуста 20-25 мүнөттө даяр болот. Конок келгенде койсоңуздар же болбосо ооз ачарга ушундай сонун кекстерди жасасаңыздар болот. Жасап көрүп, сөзсүз түрдө бөлүшүңүздөр.